我想告诉姑娘一句话，你的美丽笑容像彩霞。我的心中只有你，为你不停的牵挂，爱上了你，请你嫁给我吧。好姑娘，真漂亮，花儿都为你开放，为了你把歌唱，唱出心中的梦想。好姑娘，真漂亮，你的热情像太阳，温暖照在了我的心上，我的姑娘。 Эми өзүңөр тааныштырып койгула. Саламатсыздарбы, менин аты жөнүм Азаматбек уулу Муса. Мен кыргыз кытай факультетинин, ОшМУ университетинин кыргыз кытай факультетинин биринчи курстагы студентимин. Бүгүн мынакей жакшы саамалык болуп атат. Бүт мектеп бүтүрүүчүлөрүнө ОшМУну сунуштайт белеңер? Ооба, сунуштайт элем. Эмне дегенде, ОшМУда көптөгөн кызыктуу, кандай десем, көптөгөн кызыктуу иш чаралар өтөт. Андан дагы көптөгөн нерселерди үйрөнсөк болот. Билим сапаты жогору деп айтсак болобу? Болот, бирок ар кимдин кызыгы болсо, өзү үчүн окуйт. ОшМУнун артыкчылыктарына токтолуп кетпейсиңби кыскача? Бир жылда эмнени үйрөндүң мисалы? Мен бир жыл ичи кытай тилин үйрөндүм. Мен өзүм кытай факультетинен болгон үчүн кытай тилин сунуштайм. Негизи медицина тармагын тандадым. Ошол себептен бул жерде дагы медицина тармагындагы акцияны көрүп кеттик. Аябай кызыктуу болуп атат. Концерттик программаны көрүп жатабыз жана баардык бүтүрүүчүлөргө ОшМУну сунуштайт элем. Биз дагы ОшМУну тандайбыз. Негизи экономикага абдан кызыгам. Анан баарыңыздарга ОшМУну сунуштайм, эң сонун окутат. Бул ошо ОшМУдан биринчиден көп андай событиялар болот, ушундай, баягы ушундайлардай. Анан архитектурасы сонун. Скоро баягы мындай деп коет, солнечный батареяларды, мындайларды коюп баштайт. Бул, короче, современный да. Университет бул эң чоң университеттердин бири. Анан дагы Ош мамлекеттик университет бул эң сапаттуу жана жакшы билим бере турган университет деп эсептеймин. Бул майрамдын алкагында биз университеттин өзгөчөлүгүн, эмне үчүн Ош мамлекеттик университетине тапшырыш керек, ушулар жөнүндө маалыматтарды берип, аларга кызыктуу оюн зоокторду куруп, ыр, күлкү, баардык нерсени уюштуруп, окуучуларыбыз келип, бир эле маалымат албастан, жакшы эс алып кетсин деген максатта быйыл жаңы форматта уюштуруп атабыз. Башкача айтканда, ошол биздин университетте кайсыл адистиктерге тапшырып окубасын, ошол багыты боюнча биздин өнөктөш университеттер аркылуу биргелешкен программаларыбыз бар. Бир мезгилде эки чет өлкөлүк университетке, анан биздин университетке тапшырып, анан жыйынтыгында эки университеттин дипломун ала турган мүмкүнчүлүктөрүбүз абдан кеңири. Бүгүн 10дон ашык ошондой программаларыбыз бар. Жакында эле биз Москва мамлекеттик университетинин Ломоносов атындагы менен келишим түздүк. Ош мамлекеттик университетинин алдында Москва Ломоносов деген борбор ачып, ошол борбордо үч программаны быйыл кабыл алабыз. Бул туризм, эл аралык мамилелер, анан колдонмо математика деген. Ал деген сөз, ошол быйылкы ошол программага тапшырган балдарыбыз бул бир мезгилде ОшМУда дагы, Москва мамлекеттик университетинде дагы окуйт. Жыйынтыгында эки университеттин дипломун алат. Ушул сыяктуу программаларыбыз Россиянын, Казакстандын, башка чет өлкөлөрдүн университеттери менен бар.